Кутмандуу күн, мекендештер! Бүгүн дагы бир кезектеги ийгиликтүү сделкабыз аяктап бүттү. Камалова Дуньяхан эжебиздин сделкасы бүттү, баары жакшы, ийгиликтүү. Москва шаарынан эки бөлмөлүү турак жайга ээ болду. Биздин компаниянын атынан кардарыбызды, эжекебизди чын жүрөктөн куттуктайбыз. Алган үйлү майлуу сүттүү үйлөрдөн болсун. Ассалому алейкум варахматуллахи баракату. Урматтуу желдештер, ушул эме видеону көргөн көрүүчүлөр, бүгүн аябай кубанычтуу, жакшы күн болду. Аллахым өзү буйруган күнгө ушул күндү насип этип, үйлүү болуп отурам. Буларга себеп болгон Самара кызыбыздын жетекчеген неме коллективи, анын коллективинде иштеген Зульфия кызыма жана башка балдар, кыздарга, коллективине чоң ыраазычылыгымды айтам чын жүрөктөн. Силерге чоң рахмат. Өзүмчө аябай кубанып турам, ошон үчүн азыр өтө толкунданып атам. Силерге чоң рахмат. Аллахым буюрса, силерге ушул ишиңерге ийгилик каалап кетем. Буюрса, жолуңар дайыма ачык болсун, дайыма ден соолукта болгула. Ушул кыргыздарыбызга, баардык эле кайрылган адамдарга ушул жакшылыгына күбө болуп, жакшылыктарына күбө болуп, жакшы иштердин үстүндө жүрө бергиле. Ишиңерге ийгилик, ак жол. Кудайым дайыма силерди колдосун. Чоң рахмат.